Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Казактар, кыргыздарды карагылачы, казак профессору кыргыздардын ынтымагына суктанды. Бул тууралуу Николай Гумилев атындагы Евразиялык улуттук университетинин окутуучусу Жан Гаскин билдирди. Казактар, кыргыздарды караңыздарчы, кандай кереметтерди жаратып жатышат. Алар деле 2 жума толугу менен ыктыярчылар ишти колго алмайынча улуттук медицинасында ызычуу жаралды. Алар чогуу биргеликте патриоттук биримдик менен улуттук деңгээлде алдыга чыгып кетишти. Бул биздин тонолуп таналып бүткөн өлкөнүн алдында сөз жок керемет көрүнүш. Мына Бишкекте эле ыктыярчылар 15 күндүзгү стационардык оорукана ачышты. Бардыгы мамлекеттик ооруканалардан көз карандысы иштеп жатышат. Ыктыярчылар борбору стационардык борборлорду жабдык менен камсыздашты. Ал эми медик пенсионерлер, студенттер баары жумушка чыгышты. Айдоочу ыктыярчылар болсо оор акыбалдагыларды ташып келишүүдө. Бардык стационардык жайларга, ооруканаларга врач дайындаган ыктыярчылар керектүү дарыларды, дем алдыруучу аппараттарды ташып жатышат. Ал эми дарыгерлерге берилип аткан кийимдер менен тамак аш боюнча сөзүм жок. Мамлекет бардык ыктыярчылардын өлкөдө дарыларды тесттерди. Жабдыктарды алып келүү үчүн тоскоолдук жаратпай, бүт чек араны ачып берди. Алар салык төлөбөй баарын стационардык жайларга бекер беришүүдө. Биринчи эле күнү стационардык жайга 1300 жаңы оорулуу түштү. Азыр болсо оорулардын саны 2 эсе азайды. Медициналык жабдыктар токтобостон Кытай менен Турциядан учак, фуралар менен алынып келинүүдө. Акчаны болсо кыргыз патриоттору, жөнөкөй адамдар баары берип жатышат. Мындай күндүзгү стационардык жайлар азыр республика боюнча ачылууда. Ал эми жергиликтүү усталар болсо медициналык керектүү жетпегендерди даярдап берип, COVID-19 менен ооругандардын сакайып кетүүсүнө шарт түзүп жатышат. Андыктан бардыгы өтө ылдамдык менен оорудан бутуна турушууда. Алар эң керектүү оорунун учурун кое бербек алдын алып калышты. Элдин мындай кайгыга бардык ишкерлер жардамга кол сунушту. Жада калса караларда четте карап турбай жардамга кол сунушту. Биздин адам эмес Forbes'тин тизмесиндегилер болсо биргемиз деп коюшту, деп жазат Аргумент Чекит Кейджи сайты. Балбак Төлөбаев 5G тууралуу айтып какшап атсак укпай атып мына эми ушуга келдик. Бишкек шаарынын мэриясынын аппарат башчысы Балбак Төлөбаев өзүнүн Facebook'тагы баракчасына элге кайрылып 5G тууралуу жазып чыкты. Калайык эми эмне дейм, көтөргөнүңөр акыркы модель телефон, сүйлөсөк жалаң сын пикир имиш. Айтсак ишенбейсиңер, бир жаман нерсе болсо эле башкасы күнөөлүү. Такыр өзүбүздөн көрбөйбүз. 5G деген система биз эмес өнүккөн көп өлкөгө келе элек. Бүт интернет, телефон, антеннанын баарын сындырып бузуп талкалап жатасыңар. Кудай урбадыбы, эми кайда барабыз? Кичине билгенден же ошол эле көтөрүп жүргөн телефондун ичинде Google деген бар. Ошондон сурап койсоңор боло. Айтып какшап атсак укпай атып мына эми ушуга келдик. Вирус боюнча өтө өрөттү. Эми врачтарга кеңешкиле, анан дары ичкиле. Өтүшүп кетип оорлошот анан Аллах акыл эс берген, ошону колдонуп жаша деп. Ал айыктырат деп үйдө жата бербе. Эл көп жерде беткап кий, той ашка барба, колуңду жуу. Какшатпа, өзүң үчүн күрөш, бала чакаң үчүн, сүйгөнүң үчүн, деп мэриянын аппарат башчысы билдирүү калтырды. УКМК Максат Сабировтун аудио жаздыруусу боюнча териштирүү иштерин баштады. УКМКнын социалдык тармактарда тарап жаткан депутат Максат Сабировтун аудио жаздыруусу боюнча териштирүү иштерин баштады. Комитеттен билдиргендей, тергөө иш чаралары республикалык конституциялык түзүлүш күч менен өзгөртүүгө үндөгөн коомдук кайрылуулардын катышуусун аныктоо максатында зарыл экспертизалар дайындалат, деп билдирди. Буга кошумчалагандай, бул окуя боюнча юридикалык баа берилип, Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык жоопкерчилик каралат. Белгилей кетсек, социалдык тармактарда Максат Сабировдун элди бийликке каршы үндөп жаткан аудио жаздыруусу тараган эле. Бирок Максат Сабиров азаттыкка берген маалыматында ага УКМКдан эч кандай эскертме келбегенин жана кайсыл аудио жаздыруу боюнча сөз болуп жатканын билбей тургандыгын билдирген, деп жазат элдик медиа порталы. Калдарбек Абдрахманов: «Элибизди дагы чоң апаат күтүп турат. Өкүнүчтүүсү биз ага даяр эмеспиз.
Тура, биз медицина эвагале таш талканы чыгып калганын 10 жылдап какшап айтып келатабыз. Бирок 30 жолу алмашкан өкмөт, 6 жолу чакырылган жогорку кеңеш депутаттары, 4 жолу алмашкан мамлекет жетекчилери ошол нерсени көргүсү, укусу келбей билмексен болуп башын кумга тыгып, бийлик талашуу менен гана алек болушту. Тилекке каршы бүгүн да эч нерсе өзгөргөн жок. Ден соолук болбосо чексиз бийлигиңда, чириген байлыгыңда өлүмдөн сактап кала албайт. Тирилүктүн баасын түшүнгөн адам дале болсо аз. Ооба, ошентип медицинанын шалтыруу акыбалын коронавирус ачыктады. Миңдеген, жүз миңдеген жарандарыбыз жабыркап, алдыда элибизди дагы чоң апаат күтүп турат. Өкүнүчтүүсү биз ага даяр эмеспиз, деп жазган Аргумент Чекит КЖ сайты. Кытайдан АКШ-га качып барган вирусолог унчукпа жана сак бол деп айтышкан. Гонконгтун вирусологу Ли Мэньян эпидемиянын башталышында Кытай бийликтеринин аракеттери жөнүндө чындыкты айтуу үчүн АКШ-га качып кетти. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Ли Мэньяндын айтымында Кытай жетекчилиги коронавирус жөнүндө алар кабарланганга чейин эле билишкен. Ал коронавирусту изилдеген алгачкы окумуштуулардын бири. 31 декабрда анын досу ооруларды көзөмөлдөө жана алдын алуу борборунун окумуштуусу Ли Мэньянга вирустун адамдан адамга жугушу мүмкүн экендигин айткан. Ли Мэньян өзүнүн жетекчисине бул жөнүндө айтканда ал башын ийкеп койгон. Кийинчерээк жетекчиси ага унчукпа жана сак бол деп айткан. Мындан тышкары Ли Мэньян дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалымдама лабораториясынын төрагасы профессор Малик Перис коронавирус боюнча кабардар болгонун, бирок эч кандай чара көргөн эместигин билдирген. Ошол эле учурда дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бул маалыматты четке каккан. Ал эми Кытайдын АКШ-дагы элчилиги Ли Мэньянды коронавирус жөнүндө эч нерсе билбейт деп айыптады. Кытай өкмөтү коронавирустун чыгышына тез жана натыйжалуу күрөшкөн деп билдирген элчилик, деп жазат элдик медиа порталы. Кытай COVID-19 боюнча элдин башын айландырып келген. АКШ-нын коргоо министри Марк Эспер бейшемби күнү Кытай коммунисттик партиясы дүйнө элинин башын айландырып келген жана жаңы типтеги коронавирустун жайылышы боюнча фактыларды жашырган деп билдирди. Билгиңиздер келсе, алар бизге вирус пайда болгон алгачкы күндөн тартып эле жалган маалыматтарды берип келишкен. Ошол себептүү жеке мен алар бизге азыр деле чындыкты айтып жаткандыктарына ишенбейм, деди Эспер NBC News телеканалына берген маегинде. Анын айтуусу боюнча Кытай өкмөтү чындыкты жашырбаганда вирустун түзүлүшү эбак эле аныкталып, дарылоо өңүтү билинип, вакцина ойлоп табуу иштери тездемек. Өз кезегинде Кытай ички иштер министрлиги Кытай башынан эле ачык айкындуулук принцибин карманып келатканын жана коронавирустук инфекциянын эпидемиясы тууралуу маалыматты жарыялоого толук жоопкерчилик менен карап жаткандыгын жар салып келет. Ырчы Асель Кадырбекованын ден соолугуна байланыштуу жакшы динамика бар, бирок ал азырынча жандандыруу бөлүмүндө дарыланып жатат. Бул тууралуу бүгүн 13 июлда Бишкектин травматология жана ортопедиялык илимий изилдөө борборунун башкы дарыгери Алмаз Кубатбеков билдирди. Эскерте кетсек, Асель Кадырбекова 26 июнда Бишкектин Медеров менен Тыныстанов көчөлөрдүн кесилишиндеги эки автоуна кагышкан жол кырсыктан жаракат алган. Социалдык тармактан Асель Кадырбекованын күйөрмандары ырчынын тезирээк сакайып кетишин жараткандан тилеп, коомчулукка бир катар билдирүүлөрдү калтырып жатышат. Ал эми унаа кырсыгына тиешеси барлар камакка алынган. 29 жаштагы Асель Кадырбекова кыргыз эстрадасындагы белгилүү ырчылардын бири. Ошондой эле дагы бир атактуу ырчы Нурлан Насиптин жубайы. Экөөнүн ортосунда бир кызы бар, деп жазат Кадам медиа порталы. Түштүк Корея кыргызстандыктар үчүн өлкөгө кирүү эрежесин катаалдатты. Чектөөлөр биринчи кезекте Бангладеш, Казакстан, Кыргызстан жана Пакистан мамлекеттеринин жарандарына тиешелүү экени маалым болду. Түштүк Кореяга барчу кыргызстандыктар жана дагы башка 3 мамлекеттин жарандары эми коронавируска тапшырган тести таза чыккандыгы тууралуу сертификат көрсөтүшү керек. Бул тууралуу аталган мамлекеттин саламаттык сактоо министрлиги кабарлаган. Ага ылайык, Корей бийлиги коронавирус жайылып жаткан өлкөлөрдүн тургундары үчүн жаңы эрежелерди иштеп чыккан. Чектөөлөр биринчи кезекте Бангладеш, Казакстан, Кыргызстан жана Пакистан мамлекеттеринин жарандарына тиешелүү экени маалым болду. Министерлик Түштүк Корея бийлиги 11 өлкөдөгү кырдаалга кылдаттык менен көз салып турарын кошумчалаган, деп жазат Спутник Чекит КЖ сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган пневмония деп адаштырып абал курчуду. Кымбат дарылардан арзан пиар жасаган бийлик аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз.
Жеңіл формадағы оруғандар қайрылат деген Бишкектегі күндізгі стационарларда 8 адам қаза олды. Убақтылу 9 стационар ашылды. Апта аяғында болса қайрылғандардың саны мұрдағыдан азайғаны айтылды. Бирок ал жерлерде медициналық жабдықтар менен дәрігерлердің жетерсіздігі шешілген жоқ. 11 июльга карата Кыргызстанда коронавирус жуктурган фактылар 10 миңге чукулдады. Алардын 3236-сы айыгып чыкса, 125-и каза тапты. Республикалык штаб таратып жаткан бул расмий маалымат канчалык чындыкка дал келери белгисиз. Анткени өпкөнүн кагынып оорусунан каза болгондордун саны 382-ге жетти. Дарыгерлер бул өпкөнүн кагынуусу менен коронавирус бир эле оору деп жатышат. Андыктан атын өзгөртүп адамдардын башын айлантпай, оору тууралуу так маалыматтар берилиши керек болчу. Муну саламаттык сактоо министрлиги дагы моюндаганы менен иш жүзүндө аткарыш элек. Суранат элек, келип жардам берсеңиздер, жетишпей атабыз. Раштар чындыгында аябай жетишпегенде, ылагыдай эле аба болуп кетет. Олуттуу тапшырмалар берилгенине карабай дары-дармектердин баасы асман чапчып баратат. Финансы полициясы бааны жогорулаткандарга карата сотко чейинки өндүрүш ишин баштаганын, мыйзам бузган фарм компаниялардын аталышы жарыяланарын билдирди. Мындай эскертүүлөрдөн майнап чыга элек, экинчи тараптан вируска каршы дары-дармектерден коруу даярдалбагандыгы белгилүү болду. Бейтаптар дары таппай карайлап жатышкандыктарын айтып даттанышууда. Эки күндөн бери гепарин деген дарын анан курантил деген эки дарыны издеп таппай жүрөм да. Гепарин шаар боюнча жок экен. Элементтен аспирин жок. Хотя мына сырек окшогон балдарга витамин жетип турба, поддерживающий десем, витаминдер жок экен азыр. Анан кийин өкмөт эмнени карап жүргөн мурда? Камерасы жок аптекага киргенде ар бир дарыны 10 сом, 20 сомдон даже жанандай кымбат дарыларды 500 сомго чейин кымбат айтып атат. А камера менен киргенде ошол дарылар теңбе-тең баасы түшүп арзан айтылып атат да. Ремантадин биовит мурда 60 сом болсо, азыр 121 сом. Ацетил салициловая кислота 5 сом болсо, азыр 9 сом. Ардибол 400 сом болсо, азыр 710 сом. Тайлалхот 236 сом болсо, азыр 272 сом. Спрей 480 сом болсо, азыр 610 сом. Ингалипит аэрозоль 86 сом болсо, азыр 136 сом. Парацетамол 5 сом болсо, азыр 8 сом. Кыйчалыш кырдаалдан өзүнө жеңил пиар жасагысы келгендер дагы четтен чыгууда. Алардын бири төрага Дастан Жумабековдун аптекаларды кыдырып дарылардын баасын сурап жүргөнү акылсыздык деп бааланды. Анткени өзүнүн ыйгарым укуктарынан пайдаланып элдин капчыгын каккан фарм компаниялардын жетекчилери менен жолугушуп маселени чечсе болмок. Бирок төраганын дарымети канча сом деп баа сураганга гана жете төңдү. Жөнөкөй сатуучуларды тилтеп койгондон андан мүйүз чыкпайт төрага. Төрөганын авторитети деңгээли ого өлтүрүп түштү деп айтышкан. Керек болсо жанагыларды чакырып алып тиешелүү тапшырмаларды бериштейби, ошолордон сурабайбы, эмнени карап жүрөсүңөр? Керек болсо ошо аптекалардын чоң чоң магнаттарды чакырып алыптыр, ошол менен сүйлөшпөйбү? Момундай оормалда силер туура эмес кылып атасыңар, момундай кылгыла депчи. Бул деген эң мыйым дешевый пиар болгондуктан ошондо баарып аптекаларды түшүндү. Бул деген эми бул деген спикердин жумушу эмес керек болду. Бул деген спикердин жумушу эмес. Мына премьер министр кыдырсы, мына президент кыдырсы, мына спикер эмне болот? Кайы болот жүргөн спикерге? Илдет Бишкекте көч алып, орунун очогу бойдон калды. Аймактарда дагы күн санап сандар көбөйүп жатат. Мындан улам өлкө башчысынын айтуусунан кийин облустар аралык каттамдар токтотулуп, тояш жана топ-топ болуп эс алууларга тыюу салынды. Ар бир облус өз аймагына бир катар чектөөлөрдү киргизди. Алгачкылардан болуп Баткен сырттан киргендерге эшигин жапты. Андан соң Талас 2 жумага, Ысык Көл 10 күнгө жабылды. Республикалык деңгээлде дагы чектөө чечимдери кабыл алынды. 9 июлдан тарта облустар аралык каттамдар токтотулду. Бул чектөө качанга чейин уланары белгисиз, анткени республикалык штаб чектөөнү абал жакшырганга чейин деп билдирди. Баса белгилеп кетүүчү жагдай облустун ичиндеги шаар райондорго каттамдар ачык бойдон калды. Болгону облустан облуска кирүүгө чектөө бар. Кыргызстанга бир катар чектөөлөр кирди. Мындай чечимди республикалык ыкчам штаб кабыл алды. Эми облустар аралык каттамдар белгисиз мөөнөткө токтотулат. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга тыюу салынат. Эс алуучу жайларда жаратылышта ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Тыкыр көзөмөл кылуу дагы күчөтүлөт. Киргизилген чектөөлөр кырдаал турукташканга чейин уланат. Ошондой эле өлкөнүн 40 районунда кошумча стационарлар уюштурулду. Эми кошумча дарыгерлер жана санитардык кызматкерлер жетишсиз болууда. Өкмөт эс алуудагы дарыгерлерди жардамга чакырып 70 000 сомго чейин айлык акы төлөнөрүн убада кылды. Роза Акматжан кызы Бактияр Асылбек уулу 7-канал жумалык үчүн.
Бары үстен үйді олтыралычы, бұл күндерді өтіп кетсін. Аманшылық болып, оруғандар оруағандарға жұқтырбайлы. Ансыз деле адамдардың өмірлері өту атады. Қарапайым ел ору байласы кетті. Қырғыз елім аман болғыла. Бұл күндердағы өтөт, денсаулықта болғыла. Депутаттарды таңдағанда жаңылбағыла. Ел өліп жатса, бұлар шайлауға даярданып жатышады. Шайлауаш керек. Ел ойлонғыла, ақшаға сатылбағыла. Бұл жемқорлар қалып еле аптеканы текшеріп қалышады. Бүгін сіздерге жеткіруге әрекет қылған сайттағы хабарлар мұшылар болды. Айтмақшы 7-ші каналды YouTube-тағы, Facebook-тағы жана Instagram-дағы баракчаларына да қатталуын ұнытпаңыздар. Ескерте кетсем, көрсөтүүздөгү кеткен маалыматтар 7-ші каналдын көзқарашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.